Гүндүн маанилүү жаңылықтар менен тааныштырып бүгүн программасы студияда мен тимур владислав саламатсыздарбы алгач чыгарылыштын кыскача мазмуну менен таанышып алыңыздар бир нече партиянын курултайы өтүп алдыңкы ондуктагы талапкерлер дагы белгилүү болду көп жылдан бери казакстанда кулчулукта жүргөн элмира Корчиева кыргызстанга кайтып келди Қаржы пирамидасын ұйыштұрып, 10 миллион сомдон ашық пайда көргін жет аял қамаққа қармалды. Бүгін бірнече партиялар Құрылтайлар құрылтайларын өткөрді. Алардың бірі – республика партиясы Тізме күтіп жатқандарға бүгін бірінші болып, республика талапкерлердің тізмесін жәрелады. алгачкы ондукта жээн чороев узарбек жылкыбаев назарали арипов алтынай өмүрбекова жунус уулу алтынбек бокоев туйгуналы абдраимов гүлнара молдобаева аккулу бердиев жана таалайбек уулу чыңгыз ал эми он биринчи орунда руслан казакбаев турат көпчүлүктү кызыктырган суроо бабанов шайлоого катышпай турганы белгилүү болду Шайло 4- октябрда өтөт партиялар 20 августтан кечиктирбей жыйын өткөрүп талапкерлердің тизмесин жарыялоого тийиш 24 август кечке чейин талапкерлердин тизмесине байланыштуу тийиштүү документтер бшкга тапшырылып 4 сентябрга чейин тактоо иштери аякташы керек ал эми замандаш партиясынын алдыңкы ондугунда жеңиш молдокматов мелис турганбаев чынара шейшекеева үмбөталы кадыралиев абдыкалыков нурлан айсулуу мамашева амракунов мавлян имамидин ташев элмурза сатыбалдиев улукбек ормонов жана алмаз акматовдор бар болот дыйканбаев өзгөн районунун жаңы акими болуп дайындалды бул тууралуу өзгөн райондук администрациясынан кабарлашты маалыматка караганда жаңы аким бүгүн эмгек жамаатка тааныштырылган интернетте анын фотолору жайнап чыкты комментарийлерде болсо болот дыйканбаевти премьер министрче эле тосушту деп жазышууда дыйканбаев буга чейин өзгөн районунун акиминин биринчи орун басары болчу акимди дайындоо буйругуна боронов кол койду бороновдун дагы бир буйругу менен талант солтобаев транспорт жана жолдор министринин орун басары болуп дайындалды чүй облусунун сокулук районунда бейбаштык боюнча шек сыналган жыйырма эки жаштагы жарандын иши териштирилип жатат облустук ички иштер башкармалыгынын маалыматына караганда ал он бешинчи августта түндө чала тааныш кызды белгисиз курал менен коркутуп изин жашырган жаракат алган кыз милицияга арыз жазган кыздын жарааты тууралуу так маалымат берилген жок Бұл факты қылмыштар менен жоруқтардың бирдиктүү реестрине қатталып сотқо чейінкі териштирүү башталды Қылмышқа шектүү катары облыстың 22 жаштағы жаштагы қармалды, кармалды ал милицияға тапанчаны өткөріп әрді. Балықшыда қаржы пирамидасын ойыштырған деліп жети аял қалында алынды милициянын айтымында шектүүлөр 10 миллион сомдон ашық пайда көрішкен иштин оордугуна байланыштуу кесіпкөй кызматкерлерден тұрған ыкчам тергөө тобы түзілген бұл тууралуу ұсық көл облыстық милициясынан кабарлашты маалыматка ылайык милицияга пирамида тууралуу алданып калгандар билдиришкен кармалгандар балыкчы шаарынын жыйырма жети жаштагы тургуну зульфия жыйырма сегиз жаштагы алина отуз сегиз жаштагы жазира отуз бир жаштагы чынара отуз беш жаштагы асель элүү бир жаштагы гүлмира жана элүү беш жаштагы атыркүл аттуу аялдар деп айтылат маалыматта Бұл аялдар кечээ соттун чечими қылмышқа шекті шектүү деп эки айга камакка алынышкан учурда тергөө иштери жүріп жатат Қаржы пирамидасына алданып қалғандардан түшкөн арыздар дале токтой электеге қошымчаланды. көп жылдан бері Қазақстанда кулчулукта жүрген элмира қорчиева Қырғызстанға қайтып келді. Бұл тууралуу турмуs басылмасы жазды ушул жылдын апрель айында кыргыз республикасынын улуттук кызыл жармай май коомунун ысык көл облусундагы өкүлчүлүгүнө жумалиев казакстанда табылган апасын алып келүүгө жардам сурап кайрылган анын айтымында 25 жыл мурда элмира Корчиева казакстанга иштөө үчүн кетип андан кийин байланыш үзүлгөн кыргызстанда үч баласы жана жолдошу калган аны башка адамды издеп жаткан ички иштер министрлигинин кызматкерлери байкап калышкан Элмира кулчулукта жүргөнү белгилүү болуп жашоосу тууралуу айтып берген бирок үйүнө кайтуу үчүн документтери жок болчу Аға ээлик кылган адамдар башка адамдарга берип ар жерде ар кандай жумуштарда иштеп жүргөн андан соң казакстандагы кыргыз диаспорасынын жана алматыдагы кыргызстандын консулдугунун колдоосу менен чек арадан өтүү үчүн документтер даярдалган ош облысының өзгөн районунда үлпөт той учурунда тапанчадан асманға оқ чығарған жегет кармалды ош облыстық ички иштер башкармалыгынын басма сөз кызматынан билдиргендей ал алай районының жаңары қайлының 20 жаштағы тұрғыны болған ал 18 августа августта өзгөн райондук ички иштер башкармалыгынын убактылуу жайына киргизилди Гече 18 август күні интернетке үлпет тойдо белгисиз жигиттин тапанчадан Асманға бир жолу оқ чыгарган видеосы тараған. Аталған факты ээн баштык беренеси менен кылмыштардын жана жоруқтардың бирдиктүү реестрине қатталып текшерүү иштери башталған анын жүрүшүндө өзгөн районунун мырзаке айылынын тургуну өзгөчө кырдаал учурунда той өткөрбөө жана көп элди чогултпоо жөнүндө оозеки эскертүүлөргө карабастан уулунун үлпөт тоюн уюштургандыгы аныкталган бүгүнкү күндө той уюштурган үй бүлөнүн мүчөлөрү тойго катышкан жана кортеж менен жүргөн адамдар суракка алынып тергөө амалдары уланууда бишкек гарнизонунун аскер прокуратурасы улуттук гвардиянын жети аскеринин сабалышы боюнча экспертиза дайындады да. бул тууралуу башкы прокуратуранын басма сөз кызматы билдирди маалыматка караганда жоокерлердин сабалышына байланышкан факты жазык кодексинин 321 жүз кызматынан аша чабуу менен иликтенип жатат кылмыштар менен жоруктардын бирдиктүү реестрине катталган иш боюнча сотко чейинки териштирүү башталды жети жоокердин сабалғаны 24- төртүнчү июлда ачыкка чыккан куралдуу күчтөрдүн башкы штабы ички иликтөө аларды 16- алтынчы июлдан жыйырма биринчи июлга чейинки төрт офицер сабағанын көрсөткөнүн билдирген мына ушуну менен бүгүнкү берүүбүздү жыйынтыктайбыз кийинки эфирлерден амандашканча сак саламатта туруңуздар